88 миңден 6,5 миллион сомго чейин шаарларды жагынчылыкка карата жасалгалоо канча каражат кетти? Инфографика сурамжылоо Суперкежи порталынан. Жылдын жаңырышына саналуу гана күндөр калды. Көчөлөр, кеңселер, үйлөр ар түрдүү жарыктар менен козолуп, айлана чөрөнү жаңы жылдык маана каптап калды. Салтка айлангандай Бишкек шаарынын Ала Тоо аянтына жана бардык дубандардын борборлоруна жаңы жылдык балатылар орнотулуп, чырактарын жандыруу иштери аягына чыгып калды. Өлкөбүздүн шаарлары жаңы жылга карата жасалгалоого канча каражат кеткендигин аныктап көрөлү. Бишкек шаары. Бишкек шаарын жаңы жылга карата жасалгалоо бул жылы 6 миллион 500 миң сом сарпталган. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу бир топ арзан. Өткөн жылы шаар жасалгасына 17 миллион сом бөлүнгөн. Борбор каладагы балатынын узундугу 25 метр, диаметри 12 метрди түзүп, чырактары 10 декабрда концерттик программанын коштосунда жандырылган. Ош шаары. Ош шаары жылдагыдай эле өлкөдөгү эң бийик балаты Ош шаарында орнотулду. Бийиктиги 27 метрге жеткен балатыны орнотууга жана шаарды жасалгалоого 1 миллион 525 миң сом каражат сапталган. Жалал-Абад шаары. Жалал-Абад шаары бул жылы бийиктиги борбор калганлыгынан кем калбаган 25 метрлик балаты орнотулду. Балатын орнотууга 1 миллион 370 миң сом кетсе, жалпы шаарды көктөндүрүүгө 2 миллион 300 миң сом сарпталган. Нарын шаары. Нарындын борборунда бийиктиги 15 метрге жеткен балаты орнотулуп, шаарды жасалгалоо иштерине 219 миң сом сарпталды. Бул сумма өткөн жылкыга караганда 19 миң сомго көп. Бул Каракол шаары. Ысык Көл облусунун административдик борбору Каракол шаарына 21 метрлик балатын орнотулду. Көктөндүрүү иштерине 200 миң сом каражат кеткен. Талас шаары. Талас шаарындагы борбордук балатынын бийиктиги 14,5 метрге, диаметри 6 метрде түздү. Шаарды коздоого 137 миң сом сарпталган. Баткен шаары. Өлкөдөгү эң арзан балаты Баткен шаарына орнотулду. Бийиктиги 14,5 метрге жеткен балатыга 66 миң сом акча жумшалган. Жалпы шаарды жасалгалоо иштерине 88 миң сом керектелген. Фотолор Суперкежи Бекжигит Кожобековго, автор Бекболот Сарыбаев. Сиздер менен мен Илимбек Исраилов болдум. Биз менен калыңыздар. Пресса KG.